الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. О жараткан Аллах, ушу окулган тилаватлы Курандын соопторун бу дүйнөдө өтүп кеткен жалпы момун мусулмандардын катарында репрессияда курман болгон ата бабаларыбыздын арбактарына багыштадык. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Ва саллаллаху таала аля хайри халкихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Амин бирахматика я архамар рахимин. Урматтуу мекендештерим, кымбаттуу кыргызстандыктар, быйыл Кыргызстанда тарых жана ата-бабаларды эскерүү күндөрү экинчи жолу белгиленип жатат. Кыргызстан тарыхыны сыймыктана турган тарых, Россия империясынын курамындагы жөнөкөй эмес жылдар, улуттук боштондук үчүн күрөш жана үркүн элибиз үчүн чоң сыноолорду алып келди. 1917-жылы Россияда февраль, андан соң Улуу Октябрь социалисттик революциясынын жеңиши кыргыз элинин тагдырында кескин бурулуш жасады. 1924-жылы өзүнчө облус, андан соң Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасы түзүлдү. Көптөгөн кылымдар мурда ажырап калган мамлекеттилигибиз кайра жаралды. Совет мезгилинде Кыргызстан экономикасы, маданияты, илим билими, саламаттык сактоо дүңгүрөп өстү, өнүктү. Өлкөбүз өнүккөн, өнөр жайлуу агрардык мамлекетке айланды. Ошону менен бирге советтик доор саясий куугунтуктоолор, сүргүнгө айдоолор жана кулакка тартуулар массалык репрессиялар менен коштолду. Ал кездеги драматизмге жана трагедияга жык толгон окуялар кыргыз элинин тарыхында өчпөс кара так болуп сакталып калды. Мындан туптура 80 жыл мурда 5, 7, 8 ноябрь күндөрү ушул чоң ташта мамлекетибиздин пайдубалын түптөгөн Жусуп Абдырахманов, Мурат Салихов, Осмонкул Алиев, Баял Исакеев, Касым Тынастанов, Эркинбек Эсенаманов, Төрөкул Айтматов, Иманалы Айдарбеков жана башка 138 чыгаан инсандардын кырчындай өмүрлөрү кыйылган. Жашыруун көмүлгөн сөөктөр ын-жынсыз 53 жыл жатып, 1991 жылы гана Бүбүра Кыдыралиева эжебиз кыш чыгаруучу эски заводдун жүрөк тиреткен сырын ачыкка чыгарган. Ал эми 1991 жылдын 30-августунда Кыргызстан эгемендүү мамлекет болоордун бир күн мурда 138 адамдын сөөктөрү ак кепилденип, кастарланып, кайра көмүлдү. Алардын арасында улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун атасы Төрөкул Айтматовдун дагы сөөгү табылган. Тагдырдын буйругу экен, 2008-жылы Чыңгыз Төрөкулович Айтматов дүйнө салганда анын сөөгү атасынын жанына, өз ата бейит деп атаган ыйык жайга коюлду. Урматтуу мекендештерим, Кыргызстанда 1932-жылы сүргүнгө айдалгандардын саны 1000ге жетсе, ал эми 1933-жылы тап душманы кулак катары 5000ден ашык адам соттолгон. Андан кийинки саясий куугунтуктоолор 1937-жылы өтө эле күчөп, 1939-жылга чейин жүргөн. Жүздөгөн жумушчулар, дыйкандар, чыгармачыл, педагогикалык, техникалык интеллигенция өкүлдөрү, эл чарбасынын адистери, партиялык, комсомолдук кызматкерлер саясий куугунтуктун курмандыгы болушкан. Жалпысынан, кийинки изилдөөлөрдүн жыйынтыктарына ылайык, Кыргызстан аймагында 20 миңден ашуун адам 1930-жылдардагы репрессиянын курмандыгы болушкан. Бул, албетте, кыргыз эли үчүн орду толгус чоң жоготуу, чоң трагедия болду. Өкүнүчтүүсү, жазыксыз жерден бийликтин каарына кабылып, атылып, асылып жок кылгандардын сөөгү кайсы жерге жашырылганы көп жылдар бою белгисиз болуп келген. 1996-97-жылдары атайын жыйнактар чыгып, биринчи жолу акталган 8000ден ашык адамдын тизмеси жарыяланган. Ушундай эле ишти Мамлекеттик улуттук коопсуздук комитети быйыл улантып, 30-50-жылдардагы саясий репрессияга кабыл алган 1898 жарандын тизмеси кирген «Тарыхый адилеттүүлүктү калыбына келтирүү» деген аталыштагы үчүнчү жыйнакты кечээ жакында жарыя кылышты. 20 миңден ашык саясий репрессиялардын курмандыктары жөнүндө маалыматтар иретке келтирип, көлөмү 3000 беттик 10 томдон турган «Ак китеп» деген аталышта басылма жарык көрдү. Аталган китептер репрессияга туш болгон биздин жарандарыбыздын, алардын урпактарынын алдында жасаган эскерүү парзыбыз. Мындан ары да бул ишти улантып, негизсиз абакка камалып, суроо сопкуту жок атылып кеткендер тууралуу маалыматтарды чогултуп, жакындарына, жалпы коомчулукка жеткирүү зарыл. Улуу ойчул жана гуманист, биздин атактуу жердешибиз Чыңгыз Айтматов айткандай, өткөндү эстеп, келечегибизди күтө билгендигибиз үчүн биз барбыз. Кымбаттуу мекендештерим, бүгүн биз чогулган Ата Бейит улуттук тарыхый мемориалдык комплексинде алгач эл душманы деген айып менен атууга кеткен кыргыз элинин ошол кездеги чыгаан уулдарынын, туңгуч агартуучуларынын, Кыргызстандын мамлекеттүүлүгүн түптөгөн инсандардын сөөктөрү коюлган. 2010-жылы комплекстин аймагына апрель элдик революциясынын жүрүшүндө курман болгондордун жаркын элесине арналып мемориал курулган. Алар өлкөбүздү авторитардык бийликтен коргоп, Кыргызстандын демократиялык өнүгүшүнө кеңири жол ачышты. Ал эми 2016-жылы Үркүн трагедиясынын 100 жылдыгына арналып атайын мемориалдык комплекс ачылган. Азыр Ата Бейит комплекси өмүрү, каны менен тарых жараткан кыраандар жаткан, Кыргызстандагы эч ким кыя өтө алгыс ыйык зыярат кылчу жай болуп калды. Кымбаттуу мекендештерим, азыр Кыргызстаныбызда өз тарыхын сыйлаган татыктуу коом өсүп келе жатат. Эң күчтүү граждандык коому бар мамлекетке айландык. Тарыхты терең түшүнүү жана анын сабактарын эске алуу менен гана Кыргызстан келечекте өнүгүүнүн багыттарын туура аныктайт, болочок муун үчүн бекем негиз түзөт, азыркы дүйнөдө өзүнүн татыктуу ордун ээлей алат. Биз ар бир этностун тарыхын жана маданиятын окуп үйрөнүүгө, жайылтууга болгон умтулушун урматтайбыз жана колдойбуз. Ошол эле учурда ар бир кыргызстандык өзүнүн диний ишенимин жана этностук таандыгын унутпай, эң оболу өзүн Кыргызстандын жараны экендигин андап түшүнүп, аны менен сыймыктана тургандай шартты түзүү зарыл. Кыргыздар сан кылымдарды карыткан тарыхый жолунда өзүнүн улуттук идеясын, көөнөрбөс акыл ой, рух дөөлөттөрүн жараткан. Ошондой улуттук ыйык идеялардын бири бул ата мекендин эркиндиги, көз карандысыздыгы. Биз ата бабаларыбыздын жана балдарыбыздын, келечек муундардын алдында мамлекетибизди жана эгемендигибизди көздүн карегиндей сактоого милдеттүүбүз. Кудай бизге бирдиктүү, күчтүү, өнүккөн кыргыз мамлекетин курууга тарыхый мүмкүнчүлүк берди. Мына ошол мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбайлы. Тарыхтын татаал жолунда эчен эчен сыноолордон өткөн улуу кыргыз урпактары экенибизди, биздин өлкөбүз кылым карыткан улуу тарыхка ээ экендигин терең сезип, кыргыздын туусун бийик көтөрүп, улуттук ар намысты ыйык сактайлы. Кадырман мекендештерим, биздин бир гана мекенибиз бар, ал Кыргызстан. Мекенибиз үчүн, кыргыз жери үчүн, адилеттик, эркиндик үчүн курман болгон мекендештерибиздин эстелигине таазим кылалы. Элибиздин башына экинчи мындай караңгы күндөр түшпөсүн. Жараткан элибизди ар кандай каргашадан, бөөдө кырсыктан сактасын, элибизге биримдик, жерибизге тынчтык берсин. وأعنابا وكواعب أترابا هم الرحمن لا يملكون منه خطابا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Жараткан Алла ошо окулган тилаватлы Курандын соопторун бу дүйнөдө өтүп кеткен жалпы момун мусулмандардын катарында апрель окуясында курман болгон баатырларыбыздын рухтарына багыштадык. Жараткан Алла билип билбей кылган күнөөлөрүн кечиргин, топурактарын торко, кабырларын кең, нурлуу бейиштин бакчасы кылгын. Расулуллах ана набийил карим ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Амин. Бирахматика я архамар рахимин.